Bugünkü bizim temamız Kep madeniyatı intonasiya arkulu baylanışkan birinci mücellü sülendi tura tüzü. Bizge bu tema tanış, antkeni biz üçüncü çeyreğin ayağında intonasiya birinci mücellü sülüm deyinlerden barın tutkunduz. temanı düşündürüp açayım biraz oylanalım. Birimçöy sözlerinin içinde ayrımlarının manisi başkalarla salıştırmalı kengiri bolot eken. Misalı sulu degen sözde ala turgan bolsok, biz sulu dep kim kanday adamdı oyloy turgan bolsok, anın içine bardык sıfatlardı kirgize alışıbız mümkün eken. Misalı sulu degende kara kaştuu, gün çaçtuu, bakrakay göz cazı, mangday cana başka. Sulu degen sözün demek manisi ötö kengir eken. Akıllı degen sözde alsak da mına ушундай. Бардыгы эле жакшы окуган баланы же кызды биз акылдуу деп айта албайбыз. Ал билимдүү болуш керек, тарбиялуу болуш керек экен, элбек болуш керек экен, сөз уккан болуш керек экен жана башка. Мына ушундай айрым бир сөздөрдүн маанисі өтө кеңири болгондуктан ошондуктан сүйлөм түзүп атканда биринчи мүчөлүүлөр катышып калса ал жерде ушундай кеңири мааниде кезиккен сөздү жайгаштыруу орун тартибин билишибиз керек экен. Ал үчүн муну бөлүмдү аябай көңүл коюп угуп окугула. Бирөмчөй мүчөлөрдүн түгөйлөрү сүйлөмдүн тутумунда өздөрү байланышып турган сөзгө карата бирдей мааниде келбейт. Алардын бири түгөйү. Байланыш түзүп турган сөздүн жыйынтыктуу, туруктуу белгисин көрсөтсө, башкаларга караганда экинчи даражадагы белгисин көрсөтүшү мүмкүн. Демек, сүйлөм ичиндеги сөздөр биринчи сөздөрдүн бирөөсү башкаларга салыштырмалуу ошол сүйлөмдү бир жыйынтыктуу кылып бүтүрүүчү же болбосо башкаларга салыштырмалуу кеңири маанидеги сөз болушу мүмкүн экен. Мисалдарды карайбыз. Ал үчүн Жамиля мурду кырдач, көзү бакыракай, сулуу келин эле. Экинчи, кайда барса да теңсиздик кайгызар кандуу жаш. Бул жердеги сүйлөмдөрдү биринчи сүйлөмдө карайбыз. Жамиля сулуу, мурду кырдач, көзү бакыракай келин эле деп түзө турган болсок, сулуу деген сөздү мурду кырдач, көзү бакыракай деген сөздөрдөн биринчи кое турган болсок, биздин сүйлөмүбүз стилдик жактан бир аз туура эмес түзүлүп калды. Анткени мындай бир өңчөй аныктоошторду аныкталгычтын, аныкталгыч деген сөздү биз жакшы түшүнөбүз, аныкталгычтын алдынан аны аныкталгычты кеңири мазмундагы жыйынтыктуу мүнөздүү белгисин көрсөткөн түгөйү болушу керек. Бул сүйлөмдөгү мындай түгөй сулуу деген сөз болуп саналат. Анткени сүйлөмдүн ичиндеги башка бир өнчөй сөздөргө караганда анын маанисинин кеңирилиги менен айырмаланып турат. Демек, түшүндүк да? Кийинкисинде бул бир эле ушул аныкталгыч, аныктоочу дегенде эмес, кээде ушундай интонация менен байланышкан этиштик бир өнчөй баяндоочтордо дагы келип кезигип калат экен. Ал баяндоочтордо дагы ошол кыймыл аракеттин өнүгүп өсүү процессинин мааниси боюнча бири биринен ажырата билүүнү жана аларды ошого жараша белгилүү орун тартипте жайгаштыра билүүбүз шарт. Антпесек сүйлөмүбүз дагы стилдик жактан туура эмес түзүлүп калат экен. Ал үчүн берилип аткан сүйлөмдөрдү салыштырып көрөлү. Ажар жүдөдү, арыктады, өчтү. Экинчи сүйлөм ал аябай үшүгөн, тили күрмөөгө келбейт, колу тытылган, айрылган, каныган. Козбек анын бутуна жыгылды, жалынды, жалбарды. Эми ушул эле сүйлөмдөрдү биз стилдик жактан туура эмес түзүп көрөлү. Ажар өчтү, жүдөдү, арыктады. Ал аябай каныган, тили күрмөөгө келбейт, колу тытылган, айрылган, үшүгөн. Козбек жалбарды, жалынды, бутуна жыгылды. Демек бул жердеги берилип аткан сөздөрдү мисалы өчтү, үшүгөн, анан жалынды, жалбарды деген сөздөр бул жерде өзгөчө кеңири маанидеги сөздөр болуп эсептелинет экен. Тема жөнөкөй мен силерди түшүндү деп билейин. Түшүндүңөр э, азаматсыңар.
тапшырмаларды бергенде дагы